Эненин таманында бейиш терүү деп коет эмеспи, анын сыңарындай энелерге кандай жакшы сөз айтылбасын, кандай каалоо тилек айтылбасын, баардыгы мына ушул апаларга, энелерге жарашат жана дагы да болсо айтыла берет. Ооба, сөзсүз түрдө. Ал эми Айпери, билесизби, бизге мырзаларга өзгөчө кыйын нерсе бул майрамдарда, туулган күндөрдө белек тандаш. Себеби сиздер айымдар бир аз мындай болосуздар да. Ушул белек болуп калды же тиги болуп калды. Мындай кылып койсоңуз болмок, тигиндей кылып койсоңуз болмок деп анан биз мырзалар берген белегибиз өзгөчө унутулгус болуусун каалайбыз да. Эсте калсын дейбиз. Айымдарга белекти тандоо бир аз оңоюраак го деп ойлойм да. Анткени бизге көп нерсени белек кыла берсеңиздер жарашат да. Мырзаларга табыш негизи кыйын. Жок, айымдар балким сиздерге ошондой сезилет. Мырзаларга эми байпак берип койсоңор деле макул деп кабыл атпайбызбы? Ооба, эчтеке бере албай калып анан айла жок байпак берип коебуз да. Негизинен айымдарга эмне белек бербеңиз, баардыгы жагымдуу болот. Анан көбүнчөсү гүлдөрдү жактырасыздар, Ооба, көбүнчө гүл, ар бир айым бул баягы ала бергиси келет, гүлдү канчалык болбосун ала бергиси келет. Андыктан гүл бергенди унутпаңыздар дейли. Ал эми биздин студиябызга мына ушул гүлдөрдү баягы жасалма гүлдөр дейли, колго жасап көпчүлүктүн көңүл чордон өзүнө буруп аткан коногубуз бар студиябызда, тааныштырып өтөлү. Мына ушул гүлдөрдү сонун кылып жасаган бизде кол өнөрчү деп койсок да болот, Гүлпери Низамидинова конокто. Саламатсызбы, кош келиңиз. Кош келиңиз, сизди майрамыңыз менен чын дилибизден куттуктайлы. Рахмат. Сиздин да майрамыңыз менен Чоң рахмат майрамыңыз менен. Рахмат чоң. Азыр бизге мына ушул гүлдөрдү жасап берүү үчүн келдиңиз, Эмнеден буга баштап калгансыз? Эмне болуп бул идея келди? Өзүңүз негизинен мугалим экенсиз, Ооба. Бирок бул хобби катары алып жүрөсүз, Ооба, бул тармакты мен өзүм хоббим катары алып жүрөм. Өзүм түрк тилинен анан компьютерден мугалим болуп эмгектенем. Бул мен аялдан амал качып кутулбайт го. Кээде бош убакытта жөн гана бош олтурбастан мен ушундай нерселерди кол өнөрчүлүк, хоббим катарында жоктон барды пайда кылууну абдан жакшы көргөн инсанмын. Ошол себептен бүгүн сиздерге майрамга гүл жасап берейин деп келип калдым. Азыр көрөсүздөр. Келиңиз, анда гүл жасап атып маек кыла беребиз, Макул, мен бир аз түшүндүрө кетсем, бул жерден бул гофрированный кагаз деп аталат. Биз кеңсе буюмдары саткан жерден алсак болот. Андан кийин бизде окулуп бүткөн кесиптерди колдонсок болот. Андан кийин кайчы, клей, кадимки эле калган каражаттар ушул жерден билебиз. Азыр мен гүлдүн биринчи кандай болуп башталышын көрсөтүп берейин сиздерге. Андан кийин гүлдүн кайсыл түрүн жасайбыз азыр? Азыр гүл ачылып келаткан розаны жасайбыз сиздер менен. Жаз болуп эми гүлдөр ачылып баштабады, ошол себептен. Бул кагазды алабыз, андан кийин бизге сызгыч керектелет. Биз узунун дагы, туурасын дагы 6 сантиметр кылып алышыбыз керек. 6 сантиметр кылабыз дагы. Бул чийүүнү дагы билиш керек окшойт, Чийүүнүн кереги жок, болгону өлчөп эле болсо бизге жетиштүү. Өлчөп алгандан кийин кыркып баштайбыз. Биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө эскерте кетели, эгерде дагы сиздер дагы мына ушундай жасоону каалап турган болсоңуз, үйрөнүп алууну каалап аткан болсоңуз, анда жазып деле алса болот, Балким бүгүн баягы өз колунан жасалган белек көбүрөөк жагымдуу болот эмеспи? Балким апаңызга, жакындарыңызга ушинтип жасап берип койсоңуз дагы болот. Ооба, биздин коноктун аты дагы жасаган гүлдөрүнө байланыштуу Гүлпери экен. Ооба. Анан кайсыл гүл оңой жасалат? Сиз азыр мисалы розаны баштап жатасыз, балким башка гүл бир оңой дароо эле жасалып кала турган, бат жасалып кала турган гүлдөр барбы? Бат жасалган гүл, эми бардык гүл эмгекти талап кылат. Кайсыл адамга эмне кайсыл гүл жакса ошону жасайт го. Мага розаны абдан жакшы көрөм да, мен розаны тандап алдым. Көп буйртма розага берилеби? Менимче аялдардын көбүнчө талабы розага болсо керек. Анткени роза гүлү бул гүлдөрдүн ханышасы деп айтылат эмеспи, ошол себептен. Кыркып алабыз, бул 6 сантиметрден болот, узуну туурасы. Андан кийин бизде 4 дана болсо жетиштүү болот. 4 дана. 4 дана болгондон кийин баарын бирдей кабатташтырабыз. Сизге азыр бул майрамга байланыштуу жараша аябай мындай буйртмалар да көп болуп атса керек, жетишпей жатсаңыз керек, Азыр буйртма эмес, мен өзүм жакындарымды ушундай
күтүлбөгөн белектер менен кантип жаткан кезим кол менен жасап. Бул гүлдүн айырмачылыгы бул негизинен баягы сатып алып гүл берсең ал солуп калат эмеспи? А бул солбойт, дайыма сакталып тургандыгы, аны көргөн сайын жасаган адам эстегендиги эң сонун сезимдерди калтырат, э? Сезимдерди калтырат албетте. Бул жагын айландырып кыркып алабыз. Мына урматтуу көрүүчүлөр, түз эфирде азыр Гүлперинин өзгөчө кол өнөрчүлүгүнө күбө болуп турасыздар. Ооба. Сиздер дагы үйрөнүп алып үйдөн жасасаңыздар болот экен. А сиз кайсы жактан үйрөндүңүз эле Гүлпери? Мен көбүнчө изденүү аркылуу Изденүү, же ошол кеңсе буюмдарын кыдырып жүргөндө бир буюмдарды көрүп калсам, мындай нерсе жасаса болот турбайбы деген ойлор келип, идеялар пайда болуп, ошону жасап көргөн бул мен үчүн абдан кызыктуу. Муну бир аз мындай кылып алабыз. Анткени биздин гүлүбүзгө окшош керек. Бул кагаздын өзү ушундай чоюлчаак келет. Бул кагаз чойсо да болот турбайбы? Ооба, албетте. Андан кийинкиси биз эми гүлүбүздүн баш жагы даяр болуп калды. Биз өзөгүн даярдап алышыбыз керек. Ал үчүн бизге мындай кичинекей таякча керек деле. Жана бизде гезит керек деле. Гезитти мындай кылып бөлүктөргө бөлүп алсаңыз болот. Андан кийин бул бөлүктү мүмкүн болсо сиз дагы мага жардам берсеңиз. Жардам берейин. Сизди карап кыла берейин, э? Ооба. Бул жеринен кармап, бул таякчанын негизги милдети жөн гана биз ороп алганга жардам берет, э? Ичке эле кыла беребизби? Ичке кылып, орой беребиз. Эң негизгиси Айпери таякча менен жалбырак болуп калбасын, да? Аракет кылайын эми мен да болушунча. Сонун жасап атасыз, оросоңуз болот. Мына мугалим экен даана көрүнүп турат. Мактап сонун жасап атасың, деп туруп жасатып алат да. Жок, меники окшошпойт эт, жакшы. Бир аз ичкерээк баштайбыз. Башында ичкерээк башташ керек экен, э? Эми кетти. Мунун да сырын билиш керек турбайбы? Албетте жөндөмдүүлүк керек. Анан кызыгуу болсо баардык нерсени аткарат эмеспи? Канча убакыт болду сиздин үйрөнгөнүңүзгө? Мен көп жылдар Сиздики мында узун болуп кетти, э? Бир аз. Келиңиз муну. Өзүңүз ырастайт окшойсуз. Баягы чымчык сойсо дагы касапчы сойсун деген сөз бар го. Туура. Мени сүйлөтүп эле коюш керек турбайбы? Жок, балким Гүлпериге баягы үйрөнүүгө барсаңыз, Айпери сиз деле үйрөнүп аласыз, үйрөнүп аласыз. Чынында могу окшошуп баратат, э, карасаңыз. Жөнөкөй эле гүлдү, жөнөкөй эле кагазды эле мынтип чоюп койду. Сиз жана жогоруда айтып кетпедиңизби, Гүлпери, аял заты жоктон бар кылат депчи. Ошол нерсе мага аябай жагат да. Кээ бир учурда үйдө баягы азык түлүк калбай баратса деле, бүгүн тигини алыш керек эле, аны алыш керек эле, эмне тамак жасат, тамак жасабай калса керек деп үйгө барсаң, тамактар даяр болуп калат. Анан эмнеден тамак жасадың десе, бар нерседен баарынан топтоп туруп, жоктон бар кыла коет. Ошол нерсеңиздер аябай жагат мага. Аял заты амал көй келебиз да биз. Мына Айпери? Да. Оңой эле. Аягында клей менен клейлеп коет экенбиз. Клейлеп коебуз. Бул ошондо өзөгү болду, э? Өзөгү болду. Бир аз баш тарабын бир аз кайрыйбыз дагы, бул жерге биздин гүлүбүздү алып келиш үчүн. Муну да кайрайынбы, э? Бир аз кайрасаңыз, гезиттин мындай бөлүкчөсүнөн дагы бир кере жабыштыра алабыз. Окуучуларыңызга дагы ушинтип үйрөтөсүзбү? Окуучуларым тил боюнча болгондуктан албетте жакшы үйрөткөнгө, алардын ар биринин характерине карап мамиле жасаганга көнгөнбүз. Сиз ошондо кайсыл курактагы окуучуларыңыз бар? Мисалы, мектеп курагыбы же балким улуумундагыларга үйрөтөсүзбү түрк тилин? Биздики жеке ишкана болгондуктан, каалоочулардын баарына, каалоочулардын баарына талап чектелбейт бизде. Башын ороп алдык. Башын ороп алдыңыз. Эми бул жерге биз могул өзүбүздүн өңүбүзгө жараша, гүлүбүздүн өңүнө жараша кагазды дагы бир кере клей менен жабыштыра алышыбыз керек. Түз эфирде биздин студияда шедевр жаралып атат. Азыр көрөсүздөр, урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге да аябай кызык болуп атат. Анан акырын үйрөнгөнгө да аракет жасап атабыз. Айпери аракет жасап атат, бирок Айпериники башкача болуп баратат, э? Сонун окшошуп баратат.
Андан кийинки кезек биз бул жерлерине жалбырак жасап алыш керек. Ал үчүн биз жашыл өңдү колдонобуз. Жашыл өңдүн дагы биз узунун туурасын 6 сантиметрден кылып алабыз дагы. Экөө тең болуш керек, Экөө бирдей болсо, абдан сонун чыгат. Сонун болду сизде. 40 баштайбыз. 40 биринчи бөлүгүн бир аз кыйгач алсак, андан кийинкисин түз алабыз. Кийинкисин кайрадан кыйгач алабыз дагы. Кийинкисин кайра түз алып, мына ушундай жол менен биз жасайбыз. Ооба, буйраса сиздин гүл жасап жатканыңыз биздин YouTube каналыбызга да чыгат. Ал жактан көрүп, кайра көрүп туруп анан кийинкисинде Айпери өзү эле жасап коет, Үйдөн эле жасап. Анан көптөгөн телекөрүүчүлөр дагы үйрөнүп алса болот экен. Чынында оңой эле экен. Жасап көрүүгө эч кандай баягы ашыкча баалуу нерселерди сатып алуунун деле кажети жок экен. Бул жерде болгону үйдө газеталар керек, болгону ушул кагаз сатып алыш керек, Болгону кагаз сатып алса, калганы үйдөн. Бир айтсаңыз, бир розаны жасаш үчүн канча каражат талап кылынат? Бир роза эмес, бир букет розаны жасап алыш үчүн 150 сомдун дегерегине жетпеген каражат талап кылынат. Азыр эле турбайбы? Анткени ал роза менен сиз жакындарыңыздын бир далайыны кубанткан болосуз. 150 сом. Оригиналдуу белек болот, ал сиздин колуңуздан, чын жүрөктөн жасалган. Ал эми ушул гүлдөрдү жасап туруп саткан учурларыңыз болду беле? Жок, андай тармак менен эмгектене элекмин. Балким келечекте кийинчерээк өзгөчө бир чоң студия ачып, мындай чоң гүлдөрдү жасап, букеттер жасап, балким гүлдөн башкача дагы буюрса бар андай пландар. Мен бир гана гүл жасабасам, буга чейин дизайнерлик менен, ушу хобби менен эмгектенип келгенде жоктон бар кылып, мисалы үйдө кичинекей эски буюм же кийим эскирип калат, же буюм эскирип калат. Мисалы жөнөкөй эле желим бөтөлкөнү эч ким колдонулат деп ойлошпойт да. Мен жасап көргөм, желим бөтөлкөдөн кадимки эле сумка жасап көргөм, жайкы көтөрө турган. Эс алууга барганда, кадимки эле биз кечелерге барган аялдар аябагандай моюнга такчу нерселерди самап калат эмеспизби? Ошондой моюнга тагуучу кече мончокторун жасаганмын. Муну коюп алабыз. Андан кийин биздин бүртүкчөлөрүбүздү бул жака жабыштырышыбыз керек. Ооба. Сиз бир аз батыраак жасап алсаңыз, бизде убакыт дагы чектелүү, ошондуктан сиз дагы жабыштырсаңыз болот. Айпери бул жакка жабыштырыш керек. Мен ошондо муну кеспей калдым, Андай, ооба, бар. Мен даярдап койдум сизге. Бирини ылдый, бирин бир аз жогору кылып, мындай кылып алабыз дагы. Андан кийин азыр клей жок эле, клей жок эле. Буга жабыштырып. Азыр Айпердин жасаган гүлү тюльпан болуп калышы мүмкүн. Тюльпан болуп калса таң калбаңыздар, себеби дегенде Айпери биринчи жолу студияда жасап жатат. Мындай кылып алабыз. Мындай кылгандан кийин биз бул жери бекем болуш үчүн жип менен беките алабыз, мүмкүн болсо. Буга ошондо мынтеме? Бириктиреме? Сүйлөп туруңузчу. Айпер окшош атабы? Жаса болобу экен? Аракет кылып атам. Ооба, жасай бериңиз. Баягы сактап коебуз кийинчи. Мени биринчи жасаган гүлүм деп баягы бала бакчада жасатат го. Ошо сыяктуу сактап коебуз дагы, анан кийин көргөндө гүлдү кийин аябай бир чеберчилик менен жасап калгандан кийин анан өзүңүз көрүп алып, мен ушундай жасай белем деп күлүп каласыз да. Азыр негизинен бул гүлдөрдү жасап канча адамды буга чейин же болбосо кубандырдыңыз эле? Буга чейин менин жакындарым, туугандарым баары эле кубанычтуу го менин колумдан жасалган эмгектердин негизинде. Бул айта кетейин, бул жерде бекитип алгандан кийин кайрадан муну ушунун үстүнө мындай кылып жабыштыра алабыз. Жип көрүнбөсүн деп. Жип көрүнбөсүн деп. Жабыштыра алган соң бир аз мындай кылып бурап колубуз менен бурап койсок болот. Анткени бул табигый гүлдөй болуп калат да. Анткени табигый гүлдөр ушундай эмеспи? Ооба. Мындай кичине бул жагы курап бараткан сыяктуу көрүнөт экен, Мына. Андан кийин бул жагына дагы жашыл кагаздан кыркып алабыз дагы, жабыштырабыз. Кезит көрүнбөш үчүн. Кезит көрүнбөш үчүн. Чыныгы биздин гүлдөй көрүнүш үчүн жабыштыра алабыз.
мына ушундай бир канча убакытты гана талап кылат экен. Азыр биздин баштаганыбызга 10 мүнөттөй болду, 10 мүнөт ичинде кимдир бирөөнүн көңүлүн алуу үчүн жакшы нерсе экен. 10 мүнөттүн ичинде түбөлүккө эсте каларлык белекти жасап койсо болот экен. Ал үчүн аракет жана изденүү керек дейт. Албетте биз муну бир гана даананы азыр жасап алдык. Ушундай даанадан биз бир канчаны жасап алсак болот. Мен жасай келгенмин. Аны алып келе берсеңиз болот. Негизинен мына ардактуу телекөрүүчүлөр, мынакей жасайбыз. Эми муну букетке кантип ороп алышыбыз керек. Мен ошону сиздерге көрсөтүп берейин. Букетке дагы орош кандай керек. Азыркы учурда мисалы көпчүлүк баягы гүл саткан жерлерге барсаң, өзгөчөлөнгөнү букетке ороп бергени. Албетте бирден тизип алабыз муну. Биз абдан оригиналдуу чыгыш үчүн тизип алабыз. Катары менен. Баягы сыртынан карасаң чын эле гүлгө окшош, жандуу гүлгө окшош. Буну баягы үйдү кооздоп койгонго да жасаса болот экен, Албетте койгонго. Гүлпери айткандай, бул эч убакта соолубайт. Баягы кээ бир айымдар айтып калышат экен да. Мындай гүлдөрдү, жандуу гүлдөрдү сатып келсе, ушундан көрө башка эле нерсе алып келбейби, акчаны кетирбей, буну соолуп калат да деп. Мен ойлойм, деп койгону менен, Алмаз мырза, гүлдү алганда аябай жыргашат да адамдарчы. Деп кое беришет, бирок гүлдү алганда аябай көңүлдөрү көтөрүп ичинен сүйүнүшөт. Бирок мен ойлойм, бул гүлдөрдү алганда андан дагы жыргайсыздар го дейм, себеби дегенде түбөлүк калып атпайбы? Ооба. Биз тизип алдык, тизиштин дагы өзгөчө жолдору бар экен, айып берсеңиз. Бир гана мындай эмес, чоң букет кылып жасасаңыз да болот. Эми санына карап өзүңүз канчалык көп жасайм десеңиз, жасай берсеңиз болот. Жанагы 101 роза кылса болот, Албетте андай кылса болот, чоң букеттер. Эми бул чачаланып кетпеш үчүн биз скотч менен жабыштыра алабыз. Ошонун турушу боюнча. Кытайлар жасап берген скотч бул жерде жардам берет экен, Бириктирип алдык. Бириктирип алган соң бириктиребиз дагы, эми оройбуз, Эми букетке оройбуз. Сиз жанагы гүл саткан жерге барсаңыз, сизди дароо эле жумуш калгыдай, Мына ошол жерге дагы, мисалы, гүл алуучуларга дагы, атайын мына ушуну орогонду, атайын жасаган дизайнына карап туруп алышып турбайбы? Ошонун жөндөмдүүлүгүнө жараша, ошону менен катар баягы ар бир кардар келгенде аларды жакшыртып алып, гүлдү өткөрүш үчүн сөзсүз машыгышат экен да алар дагы. Анан экинчи ошону сону жасап берип койсо, кийинкисинде дагы барасың да. Өзүн тартыш үчүн, же болбосо кардар чакырыш үчүн. Андан кийин байлай тургандагы мындай байламасы лента менен байлап алабыз. Лента менен. Бул байлаган жөндөмдүүлүгү сиз өзүңүздүн фантазияңызга карап, кандай болуш керек, чоң, кичине, ар кандай кылып байлай берсеңиз болот. Булардын бардыгы бизде сатылат, эч кандай кыйынчылыкты туудурбайт. Албетте, булардын бардыгы. Мен ойлойм, бул албетте бантиктер ар бир үйдө деле болсо керек. Анткени керектелүүчү буюмдар катарында колдонулуп кетет го, көбүнчө айымдар үчүн. Мындай кылып жасап алсак, биздин сонун гүл болуп калды. Даяр болот. Мынакей. Ушинтип баратсаң бир жака. Жолдо көргөндөр деп аябай суктана турган гүл болду чындыгында. Чындыгында сонун гүл болду. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Муну канча баага бааласак болот? Бул баасын мен айта албайм. Негизгиси белектин жүрөктөн чыкканы маанилүү эмеспи? Жүрөктөн чыккан белек бул абдан адамды кубантат, жүрөгүнө жетет. Ошол себептен жүрөктөн чыкканы маанилүү го. Бизге сатыңыз эми 1000 сомго сатасызбы? Мен сизге Айпериге жөн эле белек катарында берип кетейин. Чоң рахмат. Өзүңүз жөн келбей мына белекти дагы таштап кеттиңиз, Айпери, кандай сонун. Өзү алып баруучу болуп иштеген ушул жагы дагы аябай жагып кетет да мага деле. Сизге чоң рахмат айтабыз. Эң негизгиси баягы мугалим болгонуңузга карабастан кол өнөчүлүгүңүз дагы өркүндөй берсин. Анан албетте сизден шедеврлер жарала берсин. Анан бизге дагы келип туруңуз. Рахмат сиздерге да, ишиңиздерге ийгилик. Сиздин да майрамыңыз менен куттуктайбыз, жакшы өткөрүп алыңыз дейли. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Гүлпери Низамидинова болду, ыраазычылык билдиребиз. Биз болсо Таңбанай программасынын майрамдык чыгарылышын. Улантабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр, бизден алыстабаңыздар. Бүгүн баары сонун кызык болот. Кеттик.